Анан дагы бизде сонун акция жүрдү. Детский конвертики, 3000ден жогору соода кылгандарга конвертик беребиз. Келип, бесплатный ушул кроссовкаларды алып кетсеңиздер болот. Биз кийимдер, бут кийимдер, конверттер, деги эле белектерибиз толтура. Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар, туугандар. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, метро Пролетарскийде турабыз, туугандар. Баягы биздеги өтө ассортименти көп, өтө жакшы молодежный кийимдери бар Маржан дүкөнүнө келдик кайрадан. Себеби ал жерде күзгү жана кышкы ассортименттерди алып келип койдук. Азыр кийимдин түрлөрү бар, андан сырткары белектин түрлөрү бар дейт, туугандар. Өткөндө да биздин Москвадан келген көптөгөн катталуучулар, биздин подписчиктер келип, ошол белектерге ээ болуп кетиптир. Андыктан сиздер дагы ушул видеого классты басып, колдон келсе группаларга таркатып, сиздер дагы белектин ээси болуп калыңыздар. Биринчи эле сиздерге келе турган жолун айтсак, мына метро Пролетарскийдин 9-выходдон чыктык, туугандар. Ушул 9-выходдон чыкканда эле мына жерде кичинекей аркача бар. Мына арка, полу арка. Ушул жерден киребиз, туугандар. Киргенде мына биринчи эшик. Мына, туугандар, Маркет 24 деп жазып койгон. Ушул эшиктен киребиз. Төрүндөгү магазин. Төрүнө туура өтө беребиз. Жүрүңүздөр анда. Ичини көрөлү. Бисмилла. Мына эшиктен киргенде эле открыто деп жазып койгон, жайнамаздарды илип койгон ушул төрүндөгү биздин магазин, дүкөн. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Айжамал, кандай? Иштериңер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Кудайга шүгүр. Дүкөндүн жетекчиси Айжамал кызыбыз азыр толук дүкөндүн ичиндеги буюм, кийимдер менен сиздерди тааныштырып, ценаларын айтып өтөт анда. Чу дегенде эле үстүмдөгү свитерлерден баштайлычы. Расцветкалары ого эле көп. Распродажа менен понедельник күнгө чейин болгону 1100дөн алып кетсеңиздер болот. Андан кийин калбайт деген ишеничтемин. Негизичи Турция производствосу, токулма, анан жып-жылуу, соп-сонун жүрөсүздөр. Кийинки очередте азыр кичине эле илип койдум бул жерге кышкыга жоолук, шарфтар, оронгон жана оронбогондор дагы алып кийип жүрсөңүздөр болот. Бирөө жарымга конокко барсаңыздар, көтөрүп барсаңыздар уялбай кеңири көтөрүп барасыздар. Себеби дегенде бул жүгүрдөк жоолук эмес, палянчадан түкүнчөгө, түкүнчөдөн палянчага кетпейт, только ошол адамдын өзүндө кала турганы. Баасы болгону 800-850 рубльдан. Готовый кышкы жоолуктарыбыздын дагы варианттары толтура келген. Мен сиздерге баарын көрсөтүп жетишпеймин. Жок эле дегенде ушинтип чекеден айтып өтөйүн. Анан дагы бизде сонун акция жүрдү. 3000, 4000, 5000, 6000ден жогорку соода кылгандарга азыр бул жерде детский конвертики, 3000ден жогору соода кылгандарга конвертик беребиз, 4000ден жогору соода кылгандарга азыр мен обувьтарды көрсөтөм сиздерге. Мурун партнер болуп иштеп жүргөн кызыбыз Айжамал эже, эгер сатылса дейт, акчасын Египет карылары проектиңизге сатылса, акчасын ошол жака кошуп коюңуз, карыларга менден салым болсун дейт. Бирок сиздер буну бизден 4000ден жогору соода кылып алып кетсеңиз, бунун оптовый баасын биз ошол кыздын эсебинен карыларга жибере турган кылып коебуз. То есть бизде азыр размерлер 37, 38, 39, 40тар калды, жалаң чоң размерлер. Келип бесплатный ушул кроссовкаларды алып кетсеңиздер болот. То есть 3000, 4000, 5000, 6000ден соода кылгандарга биз кийимдер, бут кийимдер, Конверттер, деги эле белектерибиз толтура. Шарттарын Инстаграм баракчабыздан же Ютуб баракчаларыбыздан сурап билип, негизи эле вообще WhatsAppка өтүп алсаңыздар, эң ыңгайлуу варианты ошол болот. Группадан, иншаллах, мен сиздерге болушунча подробно информация бергенге аракет кылам. Кийинкиде болсо бизде витамины. Витаминдердин эң жакшыларын айтайынбы? Кимге көптөн бери жубайларга наристе жыттын жыттайм деп мынтип эңсеп жүргөндөргө айта кетчү нерселер: негизи өзүбүз сонун комплекс кылып, комплексный витамин кылып беребиз. Буну Ютубтан айтпайм, лично консультироваться этип берейин. Негизи биздин күйөөсү дагы, аялы дагы ушинтип комплекс витамин алып кетип, ичип, боюнда болуп, уже качан төрөп, төрөтүп койгондор дагы толтура. В общем, арыктайгысы келгендер, семиргиси келгендер, бүт баарыңыздарга биздин дүкөндөн витаминдер алып кетсеңиздер болот деп айтамын. Анан дагы менин бейишимдин колунан жасалган малина вареньяларыбыз аз эле калды. Баягы күнү рекламадан өлө «Апаңыздын вареньясынан бериңизчи» деп келгендер көп болду да. Кичинекейи 180, чоңу 600. Домашний, кымбат дебеңиздер, эч кандай кошулмасы жок, апамдын мындай ширин колдорунан жасалган да. Анан куруттарыбыз дагы бар, сиңдим менен апам жасайт, домашний, базардан албайбыз. Демек, туугандар, анча мынча ценалары, анча мынча баалары айтылбай кеткен болсо, ассортимент боюнча ушул экрандагы номерде WhatsApp номери бар. Ал номерге жазсаңар, өзүнүн группасына кошот. Ошол жерде толук маалыматты алсаңыздар болот. Өзүнө лично жазып, ценаларын, ассортимент, размерлерин билсеңиздер болот. Бизде жаңы эле поступление болду. Негизи көп көптөн эле алып келип коебуз. Анан комплект кылып кийсеңиздер дагы болот, өзүңүз комплектовать этип алып кетсеңиздер дагы болот. Ассортимент довольно таки большой. Караңыздар, бир эле кийимди, мисалы, беш алты расцветкасын алып келип койгонбуз. Баарынын ценасын озвучивать эте албайм чындапчы, бирок келип же болбосо WhatsApp аркылуу байланышка чыксаңыздар болот. Биздин магазинде оронгон жана оронбогон жалпы эле аял затына тиешелүү кийимдер бар. А бул болсо мага окшоп кышындасы мындай калтырап титиреп үшүгөндөргө жакшы, прям с начесом. Так, также моундай двойкалар шымдары менендери бар. Ал эми сезон өтүп кетип аткан кийимдерге чоң чоң арзандатуулар болуп атат. Мындай двойкаларды алсаңыздар болот. Булар уни, күйөөлөрүңөр менен алып, парный кылып кийсеңиздер дагы жакшы болот. А также, кстати, модницы, для вас есть вечерние костюмы. Могуларды караңыздарчы. Эми буну кийбей коюп, билбейм, эми эмне кийиш керек. Москвалар менен кайрадан Маржан дүкөнү. Бул ирет биз ушундай наборлорду алып келип койдук. Жакшынакай, ичинде жайнамазы, теспеси, анан качествосу мыкты деңгээлдеги куран китептери менен келди. Вот набордун баасы болгону 3500, бархатта өлө сонун. Мындан сырткары дагы расцветкалары бар. Серыйдын ичинде моундай кичинекей эме куран бар, Турцияда басылган, теспеси, жайнамазы менен. Анан дагычы айта кетчү нерсе, моундай спрейлер, жыттар, помещениянын ичине, жумушка, үйгө сээп койсоңуздар. Бул Кабанын бир бети, бир жагында жыттана турганы. Жакында дагы заказ кылып койдук, толтура эмелери келет, ароматтары келет. Алып алсаңыздар жакшы, үйлөрүңүздөргө, наркы беркиге, жайнамазыңызга сээп, мынтип жыттуу болуп жүргөн жакшы. Кстати, бизде дагы 36, 37-размердеги тервалинанын таза кожалары, осень и зима сапожкалары бар. Келип көрүп, кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Баасы 4500, 3800дөн. Тервалинанын обувьтары 4500гө өтө эле арзан, почти бесплатный десек да болот. Моундай кросстор 1100дөн оптовый ценасында кетип атат. Акция еще, бул биздин Инстаграм баракчабыздагы акция болгон, сиздерге дагы айтып, көрсөтүп дей кетейин. Мисалы, тервалинанын зима обувьун алсаңыз, сизге моундай босоножка в подарок болот. Размерин өзүңүз тандап алып кетесиз. Инстаграм баракчасында ошол экранга белгилеп койдук, кирип катталып көрсөңүздөр болот. Анан бул жерде мына худилер бар экен, осеннийде. Ушулар. Осень, зима, весна. Миди длинадагы, мисалы, бою 1,60, 1,58, 1,55 деген кыздарга, оронгон кыздарга дагы жакшы болот. Этегин кыскартпай кийесиздер, что очень удобно. Өтө калыңы жана өтө калың эмес, жукараактары дагы бар. Более вечерний болуп кеткен. При этом базовый көйнөктөрүбүз дагы в наличии, түлөбөйт. Ал эми пиджактарыбыз твидовые и вот эти розовые. Костюмдарга дагы скидка: бирден, экиден калгандарды 1000 рубльдан беребиз дагы, калгандары 1500, 2000ден. Ушундай скидка менен кетип аткан учуру. Могул жерден тандап кетесиздер кийимдерди, бирден калган кийимдерди, өзүңүзгө жаккан. Любой размерлер бар, даже детскийлер бар. Детский бар экен, мына, балдарга. Да, майкалар. Анан өлбөс житпес биздин дубленкаларыбыз шамал өткөрбөйт, суу өткөрбөйт. Билбейм, бир карпарда, өлө катуу сууда, ливеньде калып кетсеңиз дагы, сизди биздин дубленкаларыбыз спасать этет. Ошонун баалары канча? Ишеничтемин. Могул 4200, производство Кыргызстан, качествосу жакшы, зима. А бул 5500дөн. Анан дагы бизде пальтолорубуз кичинекей размерлер бирден калды, производство Россия, 5500, түлөбөйт, эчтеке болбойт. Боковойунда шлейфи бар. Бул пальтолорду алган кыздарга дагы кайсы бир мындай подарок подберем. Анан, короче, я для вас нашла находка. Монун баасын караңыздар: 7800дүк шляпалар, мисалы, шерстяной, аж 120 штук бар. Любой башка, любой размерде, любой модель. В общем, оронгон жана оронбогон кыздар өзүңөрчө эле монтип кийип алып, если Кыргызстанда болсоңуздар да, заказ кылып алдырып алыңыздар. Кыргызстанда адам кийимине карап эметет экен го. Бул шляпаларды кийесиз дагычы, сиз чыкпай отуруп турасыз, шляпаларыңыз сүйлөп берет. Ушинтип просто жүрүп турасыз. Сиз хб кийет элем дегендерге, жээк кие албасак дагы, өмүрдү узартуучу кийимдер булар хб болот экен. Бир вариантычы Турция көйнөктөрүбүз хб вариантында. Азыр анча мынча той ашка кийсеңиздер болот, негизи летний вариант. Быйыл органза катуу мода болду, кыздар. Могулардын размерлери стандарт, расцветкалары бар, модельдери дагы, в принципе, разные. Вот, келип алып кетиңиздер. Топчалардын дагы түрлөрү, өзүңүзгө эле келип алып кете бербей, аяштарга дагы топуча, калпакчалардан алып алыңыздар. Кстати, той ашка жоолуктарыбыз отдельно, калпактарыбыз отдельно бар. Могулардын расцветкалары толтура. Ал эми бул кеп такыяларды, улуттук биздин баш кийимибиз, кыз балдар кийсе аябай жакшы, особенно кышкыга. Балаклаванын сыртынан эле кийип кете бересиздер. Бул менин апамдын кичинекей кызынын кол өнөрчүлүктөрү. Үйдө отуруп алып, жөн олтурбай, аял кишиге таандык керемет кесиптин ээси болуп, ушинтип жакшынакай болуп тигип олтурат. Ар бир таштары мээрим менен тигилген, алсаңыздар өкүнбөйсүз. Анан мындай кеп такыялар тигип койгон. Бул двухсторонний, могул жерин бошотуп алып туруп, биягына оодарып койсоңуз, голубой болуп калат, биягына лавандовый болуп калат. То есть бир ок менен эки коён атасыз. Достор, бул биздин Турция чачыктарыбыз, полотенце, сүлгү дагы деп коет. Качествосу мыкты, сууну жакшы сорот. Могул чоңу, банный, 400 рубльдан, кичинекейлери дагы бар, алар болгону 250дөн. Анан эң кызыгын айтайынбы? Оппа! Подарочный экен. Подарочный набор кылып койгонбуз. Жана турмушка чыгайын деп аткандарга, чыгып аткандарга, в общем, подарите своим близким. 1500 рубльга ичинде набор да. Эми эмне салгандарым эсимен чыгып калды. Иши кылып, көп эле утулбайсыз. Бунун коробкасынын өзү эле 200 рубль турат негизичи. Алыңыздар, аябай жакшы көрүнөт белек катары берсеңиздер. Эми биздин адамзаттын парзына келе турган болсок да, кыздар, жигиттер, жайнамаздардын короздору. Мунун арты эко кожасы дагы бар, моундай кийизи дагы бар, калың. Анан бизде намаз көйнөктөрүбүз дагы бар. Ашыкча жоолук салынып, ар нерсе кылып отурбай эле, намаз көйнөктү кийесиз дагы, окуп кете бересиз. Жайнамаздарыбыздын расцветкасы бир. 6-7ден ашыкча. Кийинки тандалган хадистерди аябай көп сурашат. Барактардын качествосу жакшы, караңыздар, сөзсүз түрдө алып окуңуздар. Бир аят, бир хадис, бир окуя. 365 хадис, 365 окуя, 365 аят бар. Буну дагы түшүнбөгөн, мындай түшүнбөгөн адам дагы түшүнө турган китеп да. Бул дагы ар бир үйдө болушу шарт деп билем. Анан жанагы күнкү комментарийлерге аныктама киргизип кетейинчи. Айланайын, Алланын сөзү сага жаман болмок беле, тиги бул деген сөздөрүңүздөрдү окуп алып, астагфируллах, мен туура эмес сүйлөп алган турбаймынбы, кечирип коюңуздарчы дедим да, кечирип койгула. Ал дегени сапаттуу жана сапатсыз дегени бул анын барактарынан зависит. Смотрите, могул прям жукка барак, буну мен эмес, сиз да түшүнөсүз, Асалим. Эми могуну караңыздар, мединский шрифттер менен, тажвид менен. Мунун барактарынан чыккан үн прям жүрөгүңө мындай, бул шырыктаган сайынчы жүрөгүң шырык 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 дейт да. Анан моундай дагы китептерибиз бар. Сапаттуу жана сапатсыз дегени орто барактарынан айтылган болчу. Эгер мен сиздерге түшүнүксүз жеткирип алган болсом, Алла ыраазычылыгы үчүн кечирип койгула. Собакам бошонуп кеткен экен, ошол күнү туура эмес жеткирип алыптырмын. Андан сырткары 100 инсанды жанагы күнү чыккандан кийин өлө көп жигиттерибиз келип алып кетти. Өтө жакшы китеп, ооба. Аябай жакшы китеп. Бул китептер дагы негизи эле биздин дүкөнүбүздөгү китептер ар бир үйдө болуусу шарт. Себеби дегенде, биз бүгүн эмнени окусак, эртең балдарыбыз ошону окушат да. Анан мындай каалайбыз го, өмүрлүк жолдошубуздун, күйөөлөрүбүздүн оңолуп кетишин же жубайларыбыздын оңолуп кетишин каалайбыз го. Бирок биринчи деңгээл, биринчи очередьте өзүбүздөн баштасак, эч утулбайбыз да. Күйөөм оңолуп кетсин, күйөөм бир атылып кеткен мырза болсун деген айымдар сөзсүз түрдө моундай китептерди окуңуздар. Анда бир жакшы китеп, жаңы китеп бул. Эгер сиз аалымдын аялы болбогон болсоңуз, сизде шанс бар аалым тарбиялаган апалардын катарын толуктоо толук мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Андыктан бүгүн өлкөгө кандай салым кошом десеңиз, бүгүн сиз өнүгүү менен эртеңки келечектин эң мыкты кадрларын тарбиялап чыгууга мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Андыктан бүгүнкү эмелерибизди ушинтип китептерибиз менен жыйынтыктайлы дагы, кийин кичине наборлорду. Бүгүн сиздер үчүн ушул наборду болгону 1,5 миңге дайындадым. Ичинде жай намазы, китеби, теспеси, электронный теспеси, анан дагы черный тиминден жасалган натуралдуу, бүт үй бүлөгө кете бере турган самындарыбыз ичинде бар. Мондай дагы сонун наборлорубуз. Наборлорубуздун баасы 800 рубльдан баштап сиз каалаган суммага чейин, хоть 20 000ге кааласаңыз, жасап берем. Тажвид куран, караңыздар, бунун эмнеси жагат, айтайынбы? Орусча толкованиясы менен, перевод толкованиясы менен. Могул жерде тажвидтери кандай окулат, эмне окулат, QR коду менен. Если кааласаңыз, ушул жерде правильный произношенияларды уксаңыз болот. Могул арабчасы, бул орусча переводу дагы. Бул жерде орус алфавиттери менен арабча жазылган. Ва ин кунтум деп, короче, окуп кете бересиз. В общем, могул курандын ар бир аятын орусча же кыргызча толкованиясын, маанисин окусаңыз, жүрөгүңүз кадимкидей вот тынчтык алат. Ал эми адамзатына жүрөктүн тынчтыгынан өткөн бакыт жок. Баарыбыз жүрөктүн тынчтыгын издеп ар жактарда жүрөбүз го, ар кандай курстарда, ар кимдин, в общем, ар кимдин жашоосуна аралашып дегендей. Все дороги ведут в Рим деген сыяктуу эле бүт жол исламга алып келет. Андыктан китептерибизди, курандарыбызды окуу менен сиз исламда гана жашай аласыз. Сиздерди китеп окууга чакырам. Анда, туугандар, мына сиздер менен бир катар Маржан дүкөнүнүн ички ассортименттери, буюм тайым кийимдери менен, китептери менен толук сиздерди тааныштырып өттүк. Андан сырткары бул жерде өтө көп нерсе бар. Бул нерсени тартып айтканга биздин убактыбыз азыраак болуп калды. Ошол кеңири маалыматты алыш үчүн экрандагы WhatsApp номерге кайрылсаңыздар болот. Ал эми дүкөндүн өзүнө келип көрүш үчүн мынабу биздин Пролетарский метронун 9- выходунан чыкканда эле баягы көрсөткөн жол менен келесиздер, прям метронун оозунда. Андыктан бөтөн жерде аман жүрүңүздөр, туугандар. Эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз: 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93. Мухиддин.